Ассалам алейкум, ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Бүгүн мына силерге беш кашка тай көрсөтөбүз. Кара беш кашка, туугандар, мына тизесинен төрт бутак. Азыр тай боюнча маалымат беребиз, породаларын айтабыз, бааларын айтабыз. Жетилеңчи, арка жактарын көрсөтүп коеюн тайдын. Мынакей, тайдын арка жактары, ден соолугу баардыгы жайында, туугандар. Мынакей, тайдын ушундай туруп туруң, алды жактарын көрсөтүп коеюн тайдын. Мынакей, тайдын омуроолору, мүчөлөрү жайында, туугандар. Туяктары тик туяк, тизеден төрт бутак, ден соолугу, туяктары, буту, колу жайында, туугандар. Мынакей, тайдын турушу, толук көрүнүшү. Мынакей, сулуулугуна сөз жок, туугандар. Формалары. Тай азыркы учурда Ак район, Кербен шаарында турат. Тайдын породасы кыргыз жылкы, туугандар, породасы таза кыргыз жылкы, туугандар. Мынакей, формаларын, мүчөлөрүн көргүлө, туугандар. Сөз менен көп айта бербестен, көзүңөр менен көргүлө. Анан мактады дейт. Мына, туугандар, тай ушул болду. Кимде ким жакшы кыргыз ат кылам деген болсо, мына сулуулук десе, сулуулугу бар экен беш кашка, туугандар. Буту жеңилдигин көрөйүнчү, айдаңчы. Куштугуна, туугандар, гарантия дейт. Кудай кааласа, кудайым буюрса, куштуктары жакшы экен, буттары жеңил, жоондуктары кыргыз жылкыга жакшы экен, мүчөлөрү дагы сонун. Мына, туугандар, тай ушул болду. Контакттарын калтырабыз, номерлерин. Номерлерге байланышка чыгып чалсаңар болот, туугандар. Азыр баасын айтабыз. Баасы 95 000. Номерлерге чалып сүйлөшсөңөр болот, туугандар. Кемин, башкасын сүйлөшсөңөр болот. Кабак кашы, кашкалары мынакей, туугандар. Кашкалары чоң кашка экен, кабактары мынакей, характери бар жылкыдай экен. Бияка ылдыйга бир жети эле коюңчу, баазыгын көрсөтүп коелу. Токтоп туруң. Бирок дүңдөн бияка тартып эле көлөкөгө. Мына, туугандар, тай ушул болду. Номерлерге байланышка чыга бересиңер. Адрести айттык, баасын айттык. Тай негизи жакшы тай экен.